Салам, достор! Бүгүнкү видеону башташтан мурда мен сиздерге айтып өтөйүн, 600 рубль акча ойнотулат. Почему? Потому что, достор, өткөнкү 100 сом, анан кийин 500 сом акчаны ээлери албады. Анда, достор, комментарийге лайк баса элек болсоңор, лайк басып, подписка боло элек болсоңор, подписка басып, жазып койгула, достор. Почему ал адамдар мен ошо акчаларын албай атышат, достор? Алар мени ал видеомду көрүп туруп, анан жаңы чыгарган видеолорду көрбөй коюп атат, достор. Сиздер деле ошондой болуп, акчаңардан калып кетпеш үчүн, достор, подписка басып, азыр колокольчикти деле басып койсоңор, менин кийинки видеолорумду өткөрө бербейсиңер и акчаңарды деле өткөрө бербейсиңер, достор. Анда мен сиздерге кийинки видеону көрсөтөйүн. Погнали! Достор, бүгүнкү сайтыбыз VIP Money Online деп аталат, достор. Анда такс биз Payeer кошелек аркылуу регистрация болобуз, достор. Payeer кошелекко киребиз, номер дегенди басып туруп, бул жерден копировать кылсак, достор, биз кошелектин номерин копировать кылган болобуз. Эми бул жерге ошол копировать кылган ссылканы, то есть кошелектин номерин басабыз, коебуз и «Войти», то есть «Начать» дегенди басабыз, достор. Вот эми все, биздин регистрация успешно бүттү, достор. Бул жерде, достор, көрүп турган болсоңор, көп кнопкалар ошончо, бирок сиздер именно моуну басасыңар, достор. «Запустить заработок» деген басабыз, достор. Все, акча кетти, бизге ушундай эле акча берилет, достор. Вот акча кетти. Короче, ушундай иштесеңер болот. Так, 3 рубль жумасына и 15 рубль айына иштесеңер болот. Бул жерде акча салбай, достор, акча салбай. И экинчи способ — акча салып иштесеңер болот, достор. Аны деле мен сиздерге кийинчерээк көрсөтөм. Бул сайт адам 676, а пополнение адамдар бул жерде толукталды 26 916 сом рубльга. Бул жерде адамдар акча салышты. Уже бул первый день работаем дейт, достор. Бүгүн анан бул сайттын биринчи күнү, достор. Вот поэтому, достор, мен сиздерге жаңы свежий сайт тапканым үчүн сразу лайк, комментарий басып койгула. Эми, достор, бул жерде пополнение кылып акча иштесеңер болот. Пополнение бул жерде, достор, 1 рубль акча салсаңар деле болот. Мисалы үчүн, мынакей, сиздер бул жерден 100 рубль акча салып, пополнение болуп иштейм десеңер, мынакей, 15 рубль сиздерге күнүнө, 105 рубль жумасына. Демек, 105 рубль жумасына болгондо, сиздер бир жумада уже плюска чыгып аласыңар 5 рубль даже. Айына 465 рубль, достор. Эми, достор, мен бул жерде сиздерге айткандай эле 100 рубль акчага пополнение болом, достор. Так, ускорить заработок. Мынакей, достор, меники оплачено болду уже 100 рубль, и мен бул жерде жумасына 108 рубль акча иштесем болот. Эми, достор, эми карагыла, сиздерге дагы бир важный нерсени айтып өтөйүн. Акча салбай иштейм деген оюңар болсо, достор, сиздерге бир нерсе көрсөтөйүн. Бул жерде, достор, акча салбай иштесеңер, аны сиздер чыгарганы 10 рубль акча салышыңар керек болот, достор. 10 рубль акча салмайынча бул жерден ал иштеген акчаңар чыкпайт, достор. Поэтому 10 рубль акча салып коюшуңар керек. А если 10 рубль акча чыга менде жок дей турган болсоңор, достор, мен аны сиздерге мен өзүм берем, поэтому аны не переживайте. Просто мен Телеграм канал калтырып кетем, достор. Ал Телеграм каналга кирип, подписаться болуп и ал жерде актив көрсөтүп тургула, чтобы мен видеону көрдүм и мага 10 рубль керек болуп атты, ушул сайттан чыгарганы бер деп, комментарий, ушул посттордун астына комментарий деген калтырып коем. Ал комментарий дегенге басып, жазып койсоңор, достор, мен обязательно окуйм и сиздерге ал 10 рубльду перевод кылып коем, достор. Поэтому никак бул жерде кажалып болбогула, өзүм сиздерге ал акчаңарды салып берем. Поэтому 10 рубль минималка салышыңар керек, достор, бул жерде. Достор, видео аягына чыкты. Сиздер мен айткан конкурс эсиңерден чыкпасын. Подписка боло элек болсоңор, подписка болуп, лайк баса элек болсоңор, лайк басып, комментарий жазып кеткиле, достор. Достор, сайттын оригинальный ссылкасын мен комментарий или же описанияга калтырып кетем, чтобы адашып башка фальшивый сайттарга кирип калбагыла. Поэтому ушул сайт, ушул комментарийдеги ссылка аркылуу киргиле, достор. Анда баарыңарга ийгилик, баарыңарга удачи!